Dostlar, bugün 30 mart saat 4 oldu. Бүгүнкү күнгө карата доллардын баасы 81 сомго түшүп кетти. Ал эми рубль болсо 94 тыйынга чыгыптыр. Анда эмесе башка дагы обменкаларды карап көрөлү. Биз азыр Фучика жана Чүйдүн кесилишинде турабыз. Бул жакта обменкалардын баалары көрүнүп турат. Dollar bugün düşük etti. Biz hazır Oş Pazarga geldik. Dollardın düşüp ketkendigine байланыштуу баалардагы түштү, ошону байкайбыз. Буга чейин өзүңүздөр билгендей, доллар көтөрүлүп кеткенде болгон үйгө керектүү азык-түлүктөрдүн баардыгы доллардын өскөнүнө байланыштуу баалары көтөрүлүп кеткен болчу. Азыр болсо доллар түшкөндүгүнө байланыштуу баалар кайра түштүбү же ошол бойдон калдыбы? Азыр биз сатуучулардан сурап көрөбүз, бааларын сиздерге көрсөтөбүз. Доллар түшүп кетти деп атышат да. Анан баалар дагы түштүбү? Ошол бойдонбу? Эмнеге андай болуп атат эже? Эмне үчүн деп ойлойсуз? Ушу базарда ошондой кымбат болуп атат. Сиздерге ошондой кымбат сатылып атабы? Доллар кымбаттап кетти, ошондон доллар кымбат. Азыр доллар кайра түшпөдүбү? Чүрбөй да турат, бүт кымбат. Эми түшөбү же түшпөйбү? Кайра түшүп тура береби? Билбейм. Макей, биз азыр негизги керектелүүчү деген товарларга келдик. Негизинен биз тамак жасаганга майлар керек. Ошол майлардын баасы канча болуп аткан бул эжеден сурап көрөлү. Эже, баалар канчадан болуп атат? Эмнеге көтөрүлүп кетти? Айтпайт экен, Эже, Дедим, мешайт этпе, мен содам. Бүгүн доллар түштү деп атышат да? Баалар да түшөбү? Оптойго турасың. Оптовый кайсыл жакта? Ошол жактан аласыздарбы? Жок, ошо сиздер просто неге мындай көтөрүлүп атат, кайра түшүп атат, ошону сурайлы дегенбиз да. Каякта ал? Хорошо, азыр бир аз биякты тартып алалы. Мына өзүңөр көрүп тургандай, алия 65 сом деп турат 1 килограммы. Рожкинин баасы. А бул болсо Яшар 55 сомдон экен. Ал эми тигил жакта турган Аведов майы 190 сом деп турат. Русское масло 2 литр 320 сом экен. Ал эми андан чоңурагы 500 сом деп турат. Негизинен баалар ошол бойдон эле калган өңдүү. Перловка 60 сом. Рис Краснодар дейт 70 сом. Баткендин алангасы 100 сомдон экен. Баткендин ак турпагы 90 сомдон экен. Саламатсызбы эже? Нандар канчадан болот атат? 25тен. Эме бүгүн доллар түшүптүр да. Негизи баалар да түшөбү? Базардагы баалар. Силерге ушул баасы влиять этеби? Эме доллардын түшкөнү же көтөрүлгөнү? Бүгүн 81 сомго түшүп кетиптир да, баягы 85 сом эмес беле мурда. Ошондон да ылдый болуп кетиптир да. Эми баалар түшөт деп ойлойсузбу? Түшөт деп ойлойм мен, түшсүн энди баары. Бирок канча күндө түшүп калышы мүмкүн? Эми билбейм, айта албайм. Негизи ушундай мурда болгондо канча күндө түшчү эле? Ар кандай болот түшкөндө, доллар түшкөндө нан ценалары түшөт, ун эле арзандаса. Ун, Ун негизи Казакстан, анан Россиядан келет, Казакстан. Казакстандык, Могул ундар негизи Казакстандан жабылат да, башка жабылбайт, Кандай ойлойсуз, байке? Доллар эмне себептен түшүп кетти? Endi Rusya eң кылып жатпайбы? Iya. Рубль менен эсептешебиз деп жатпайбы? Ошон үчүн түшүп кетти деп ойлойсузбу? Демек, Россия азыр доллардан отказ кылса, бизге дагы түшөт экен да доллардын баасы, Түшөт. Негеден де Россия байланыштуу да. Баардыгы Россияга байланыштуу, Евросоюзда Европа эми эң кылып жатпайбы азыр? Газды евро менен Бирок алар дагы рубль менен төлөө деп жатат азыр. Алар төлөбөйбүз деп атпайбы, доллар менен төлөйбүз деп атышат. Жок, азыр энди евро менен төлөй турган болду. Эми евро менен төлөйбүз деп атышат. Кандай деп ойлойсуз эми ошол газ, Россия өзүнүн газын
жалаң рубль менен сатып баштаса бизге кандай таасир этет деп ойлойсуз? Ушул доллар түшөт, анан продуктлардын баары түшөт деп ойлойсузбу? Түшөт. Доллар түшсө эле бардык продукттар түшүп керек да. Жалаң рубль менен колдонгон үчүн, же кандай? Рубль менен мен кылат да, байланыштырат Россия. Биз дагы ошо рубльга өтүшүбүз керекпи, же кандай? Ошондо жакшы болобу? Биз просто Единый валюта болуш керек да ончун. мисалы Россия рубль менен соода кылып атса, биз доллар менен кылып атабыз да. Мисалы Кыргызстан доллар менен соода кылып атат. Мен ойлойм, бар жок болот. Барып рубльга өтүшүбүз керек, Жок, Сиз өзүңүз- единый валюта. Единый валют. Сиз өзүңүз кимсиз? Биякта сатуучусузбу? Жок, мен аял күйөөм. Сиздин жубайыңызбы? жубайым. Жардам берген келдиңизби? Жок, мен жумушта. сиз Мен да чыгам. Алмаз салмак. Сиз нан жасайсызбы? Жок, сатам. Канчадан бери сатасыз биякта? Көп болду 3-4 жыл. 3-4 жылдан бери. Аялым көп сатат. Соода кандай болду акыркы күндөрү? Енді көтөрүлгөндөн бери соода жайрап. Соода жайлап калдыбы? Эл нааразы болуп атышабы? Эмнеге кымбат болуп кетти деп? Бул бая 107 көтөрүлдү. Ошол сенада келген да, булар көп алат да, бир фура. Ал эми кийинки партия уже түшсө арзандайт мындай. Демек канча күндөн кийин күтсөк болот ошол арзандаган? Азыр мисалы үчүн бир фурада канча мешок бар деп ойлойм, көп келет. Көп дабы. Бирок күнүнө сатылат да анбы? 30 мешоктон жапканда бир жуманын ичинде. Бир жуманын ичинде баалар түшүп калышы мүмкүн, Чоң рахмат. Бүгүн Бүгүн тиги доллар түшүп кетти да? Канча болду? 81ге түшүп кеттир. Баягы 85 эмес беле? 81ге түшүп кеттир да? Анан доллар түшкөндөн кийин баалар негизи түшүш керек да. Сиздердики кандай болот? Түшүп атабы? Ош базардын баасы кандай болот? Канча түштү? Билбейм, ар кандай эле. Биз арзан эле алып атабыз. Биздин Кыргызстан товарлар кымбаттаган. Биздин товарлар кымбаттаган жок, Демек доллардын түшкөн өйдөлдү эч кандай деле чечил эмес экен да. Жакшы да, бүт арзанчылык болот. Эл карапайым элге жакшы да. Доллар эмнеге түшөт деп ойлойсуз? Долларбы? Түшүндө эле тилейт, эл журт баары эле түшсө экен деп. Өзбекстандан келебизге эмелер жер жемиштер. Мындай негизи ушулар көбүнчө Өзбекстандан келет го. Өзбекстан, Самарканд, анан эме Кытайдан да келет. Алардын баасы кандай Кытайдыкы болот? бирок кымбаттады кече доллар, анан ошондон бери түшкөндө ала элекпиз. Акыркы күндөрү соода кандай болуп атат эже? Слабый да эл. Доллар көтөрүлгөндөн бери слабый болуп калды. Слабый, эл почти аз. Жалаң эле продавецтер жүрөт. Эми шүгүр эми нанга таап атабыз. Чоң рахмат эже. Мынакей өзүңүздөр көргөндөй Ош базардагы баалар дээрлик негизи түшкөн жок. Мына баардыгы эле мурдакы бойдон тургандай көрүнүп атат. Саламатсызбы же? Бул товарлардын баасы бүгүн доллар түшүп кетти деп атышат да. Анан товарлардын баасы түштүбү? Эми биз основной немени негизинен биз долларга байланыштуу эмес да өзүбүздүн күрүчтөрдү сатып атабыз. Булар биздикиби, көбүнчөсү? Кыргызстандын өзүнүн күрүчтөрү. Доллар көтөрүлгөн эмес беле? Көтөрүлгөн жок биздики. Демек бул доллар көтөрүлгөнгө чейинки баалар турбайбы ушулар, Эми бул жазуудагы баалар менен эч ким сатпайт. Мындан ылдый эле ошо 150 сомдон эле сатып атабыз мурдагыдай. Күрүчтөрдү. Анан баткен күрүчтөрүн эң жакшыларын 120га чейин сатып атабыз. Анан дагы гол күрүчтөрү бар, аларды 150ге чейин баткендикин. Анан Өзбекстан менен Казакстандан келген күрүчтөргө бир аз кошулду. Калгандар Канча кошулду? Өзбекстандан келген күрүчтөргө 20-25 сомдун тегерегинде кошулду. Казакстандан келген күрүчтөргө 5 сомдун тегерегинде. 5-7 ушундай да, 10 сомго жетпейди. Ушундай аралыкта. Азыр доллар түшкөндөн кийин ошол товарларга ылдыйлайт да, Эми булар долларга байланыштырып деле айтышкан жок да, азыр эми ким билет түшпөйбү, алып келгенде билебиз. Азырынча ошол эле баары. Биздин товарлар Кыргызстандан өндүрүлгөн товарлардын баары эле ошол бойдон турат, Өзгөн товарларына өзгөн күрүчтөрү өзгөндөн. Баткен күрүчтөр Баткенден, Жалал-Абадтан. Доллар баягы 85 сом болуп турбаду эле? Ошондон бери Мезгилиндегидей эле эч кандай өзгөрүү болгон жок. 107ге чыкканда көтөрүлгөн жок, Жок. Көтөрүлгөн. Өзүңүздөр көргөндөй, бул жакта сатуучу эжебиз айтты.
Биздин Кыргызстандан өндүрүлгөн товарлардын дээрлик баардыгына баалар анча деле кошулган жок. Баягы 85 сом болуп доллар турган кездегидей эле ошондой эле баалар турат деп айтып жатат. Доллар көтөрүлүп кеткен кезде эч кандай балар баасы көтөрүлгөн эмес экен. Эже, майларыңыз канчадан болот? Макулсыз. Азыр биз ун саткан бөлүккө келдик. Бул жактан ундун баасы канча болуп атканын сурап көрөлү. Высший сорт 55 сомдон деп турат. Жүрү ичинен кирип сурап көрөлү азыр. 130 Саламатсызбы байке? Баалар кандай болуп атат ундун баасы бүгүнкү күнгө? Он эми кайсы бул например? Бул баардыгын эле айтып берсеңиз да, мисалга Казакстандан келген. Казакстандан келгендер бүгүн 1200 сом дилна саракалар. 2200 биринчи сорттор, высший сорттор 2500. Бүгүн доллар түшүп кетти деп атат да, 81 сомго түшүп кетиптир. Доллар даны время 84 сом болот банк, экобанктарда. Жо, азыр биз барып көрүп келдик, 81 деп турат. Мага да керек, мен азыр эртең менен 2 саат мурда 83 эле, азыр 84 деп атат азыр. Майларыңыз канчадан болуп атат? Майлар түшүп келатат азыр баалар. Молар мисалы 800 оптум 800ге чыгып кетти эле. Азыр уже түшүп кетти, 750ден түшүп кетти, азыр 750ден алып келип 60тан сатабыз азыр. 3 дагы баа түштү азыр. Доллардын баасычы мына 84 болду деп атасыз да. Буга чейин доллар көтөрүлүп кетсе 85 сом болчу да негизинен, Анан ошондо баалар кийинчерээк доллар 100 сомго чейин чыгып кеткен кезде баалар катуу көтөрүлүп кеткен болчу да. Азыр эми кайра түшөбү? Түшүп атпайбы? Түшүп атабы? Бүгүн канча түштү бүгүн? Например, айтып атпайм, моно майлар оптум 800 сом болуп кетти эле. Азыр где-то 740тан түштү уже. Биз акыркы жолу 2 күн мурда молар 750ден алганбыз да. Моно майлар. Демек түшүп аткандыр Түшүп атат азыр 50 сом 60 сом түштү да уже. Уже түшүп атат, Түштү. Азыр мына 760 сом сатабыз азыр 750ден алып келип. Бул майлар каяктан келет байке? Россиядан келет. Россиядан, Жаңы эле бул сатуучу байке айтты. Майлардын баасы 50-60 сомго арзандады деди да. Буга чейин 800 сомдон майлар сатып алынып атса, азыр 2 күн мурун 750 сомго сатып алыптыр. Демек, Россиядан келген майларга 50-60 сом арзандоо болду деп атат. Бирок биякта ундардын баасы мондай болуп турат. Дильнас высший сорт дейт 55 сом. Биринчи сорт 42 сом. Алтын астык биринчи сорт 50 сом дейт. Дильнас биринчи сорт 50 сом экен. Акун биринчи сорт 40 сом. Король высший сорт 55 сом дейт. Сарарка 50 сом. Алия 43 сом биринчи сорт экен. Яшар 42 сом экен. Мурда 800 болчу. Азыр эми доллар түшүп кетиптир, дагы арзандайт болуш керек, Негизи ушу Казакстандан келишет бул баалар. То есть майлар Россиядан келет, Силер опко баласыңар да? Россияга дөйдө. Мына дагы бир кыздан сурадык. Ал дагы айтып жатат, майдын баасы бир аз арзандады дейт. Мурда 800 сомдон алып атса, азыр 770 сомдон алыптыр. Демек бир 30 сом арзандаган экен. Азыр биз ундарды оптом саткан жерге келип атабыз. Биякта ундун баасы канчадан болуп атат экенин байкелерден сурап көрөлү. Саламатсызбы байке? Ундарыңыз канчадан болуп атат? Ундарыңыз канчадан болуп атат? 1500 1500тан. Буга чейин деле ушундай беле баасы же түштүбү? Бу качан түштү байке? Качан түштү? 2 күн болду. 2-3 күндөн бери түшүп атабы? Эле арзандады деп атышат да. Эмнеге арзандап атат? Доллар түшкөнүнөбү? Же ага чейин арзандай баштады? Доллар түшкөндө канеке арзандаган, кыйрат деле арзандаган жок. Ошо доллар мисалы баягыда 85 сом болуп аткан кезде бир баалар туруктуу бир баалар турганда, андан кийин доллар сразу 90-100 чыгып кетпеди, ошондо баалар да өсүп кетти да. Азыр бүгүн 81 сомго чейин түштү долларчы. Анан баалар кайра түшүп атабы, ошону билели дегенбиз да. Ошону билгенде Казакстандан келгендер кантип түшөт экен. Границадан чыгып атат. А бизден чыккан пияз союздерди эмнеге түшүрбөйт?
Kana dolar çıkanda şuna düşüktü. Kana görüp tekşerip dururdu. Onu da tekşerbeyle. Искусственный көтөрүп салыштыбы эми пияз сыясын Кыргызстандан чыккан баалар. Искусствен емес, булар эми продуктлар калбай баратат да. Былтыркы запастардын баары түгөнүп баратат. Ошон үчүн элеби? Ошо үчүн эле да. Демек негизи бул мындай көрүнгөндө Долларга карабайт. боло турган эле иш да мындай. Негизи жылда эле ушундай да. Жылда емес, жылда мынчалык болчу эмес. Быйыл аябай Быйыл керек. кымбат, Анткени коронавируска карата баары айдалбай калды да. 25.300. 1300. Согушка карата да кымбаттап кетти деп атышат. Карата эми граница жабылып калды. Он эме майлар келбей калды, российский майлар. Аны жабылса кымбаттайт да. Азыр эми кайра ачылды, ошон үчүн арзандап атат. Ачылганда эмне пияз союздар ошо Россиядан келип эле бизден эле чыгат. Кана эми арзандаган. Пияз союздар канчага кымбат болду? Ана 40 сом, 45 сомдо атат. 40 сом, 45 сом кымбат. Мурда деген 10 сом, 15 сомдук пияздар. Эмнеге мынча кымбаттады? Ошону текшербей бар. Доллар эмес. Долларга байланышы жок, Байланышы жок. Силердики долларга байланышы жок. Биздики ундар долларга байланыштуу да. Казакстандан келет. Значит, Теңгеге кара. доллар түштү эми чөт экен да ундар, Эми айта албайбыз, будай түгөнүп баратат да. Будай түгөнүп баратат. Негизи жылда кандай болчу эле? Ушул учурда кымбат эле болобу же? Кымбаттайт, жылда эле кымбат. Булда Анан качан барып арзандайт? Кайра жыйын башталганда анан арзан. Демек күзгө чейин турабы? Сатуучулардын кээ бири баалар долларга байланыштуу көтөрүлдү десе, кээ бири айтып атат, жөн гана көтөрүлүп кеткен. Долларга тиешеси жок, баалар деле, товарлар деле кымбаттап кетти деп атышат. Азыр биз жашылча жемиштерге барып сурап көрөлү деп атышабыз. Азыр биз жашылча жемиш саткан базарга келдик. Бул жакта баалар кандай экенин көрсөтүп беребиз. Кийке. Саламатсызбы же? Содаңыз кандай болуп атат? Жакшы. Бүгүн сиз өзүңүз айтып атпайсызбы жаңы эле тиги доллар түшүп кетти, эми баалар түшүш керек депчи. Буга чейин кандай эле түшүп атабы баалар? Әлі пока да товар ала элекпиз. Кымбаттагандан бери ошо анча-мынча товарларды алдык, кымбат алдык. Сиздин товарлар кайсыл жактан келет? Чет өлкөдөн келеби? Өлкөдөн келет, основной Кытайдан келет, Өзбекстандан келет. Аяктан кандай доллар менен сатып алынат да? Доллар менен которобуз, доллар менен келет товар. Акыркы жолу товар алганда канча доллар менен алдыңар? Биз запас менен кармайбыз, биз ала элекпиз көтөрүлгөндөн бери. Значит, сиздердики көтөрүлгөн жок да бааңар, Көтөрүп эле ошо бойдон эле сатып атабыз. 85 сом болгон кездегидей эле баалар, булар? Бизинки мурдагыдай эле. Бул жакта тиги сатып алуучулар айтып атышат да эме деп, баалар кымбаттап кетти, укмуш деп. Алышы мүмкүн, мисалы, обувтар, кийимдер жаңы келген баа менен алат да. А биз запас менен алган үчүн бизге али бакка берилмedi. Саламатсызбы же? Редискаларыңыз Кыргызстандык элеби? Булардын баасы көтөрүлгөн жок да, доллар көтөрүлгөндө. Ошо бойдон эле турабы, Биринчи кандай кымбат болот. Азыр доллар түшүп кетти деп атышат да бүгүнчү. Баалар түшүп атабы? Ошондой элеби, Силердин товарларыңар тиешеси жокпу долларга? Байланышы жокпу, Көтөрүлгөндө деле көтөрүлбөйт, түшсө деле түшпөйт, Алган билбейм. 40 сом, 50 сомдон, Силердики долларга тиешеси барбы баалардын? Ошондой болчу, азыр деле ошондой. Баягы 85 сом болуп турган кезде деле ушундай болчу, 85-те деле, 90-да деле, 100-дө деле ошондой. Баягыда 100 сомго чыгып кетпеди доллар, ошондо көтөрүлгөн жокпу? Ошондо меники наоборот ошондо 35 сом болчу. Кыргызстандын товарлары турбайбы булардын баары эле? Баягы эле жолго эмеге келгенде кичине кымбаттабаса жол кире. А так нормальный эле, ошол эле бар. Бензин көтөрүлүп атпайбы анан ошо бензиндин баасына кымбаттайт да негизи? Көтөрүлгөн менен бизге тиешеси деле жок, кандай келсе ошондой ала берет. Бизге азыр привозной эмес да эми. Бүт баары эле Кыргызстандыкы турбайбы? Негизи эле быйыл кымбат болуп атат го бүт эле базар. Эмне үчүн болуп атат мындай кымбатчылык? Анткени Россияга алып кеткенде эле бияка карап баягы кайсы жака Россияга көп алып кетип атышпайбы? Ошол жака товарды көбүн алып кеткенде эле булар деле оптовойдон барып алышат да. Анан кийин ошол серена коюп атышат да. А Россия эмне башка жактан албай бизден алып калдыбы же кандай? Эмнеге андай болуп калды дейсиз? Жок, эми крупный бизнесмендердин ошол жака ташып, за границага ташып атышпайбы? Булар барат да ошолор койгон сенадан алышка туура келет да, айла жок. Бул деген долларга деле байланышы жок. Долларга деле байланышы жокпу,
Эмнеге көтөрүлүп атат? Ошол да тиги Товардын баарын алып кетип калган үчүн бе? товардын баарын алып кетип, ошол жака ташыйт, анан булар азыраак алат, бир 3-4 бешек. Анда ошол эле сенеде алышка туура келет. Буларың аз эле кошот, көп болсо 5 сом, 3 сом эле акча кошот. Ошо? Барып алсаң эле ушул жака ташып атабыз, сыртка ташып атабыз, кымбат болуп кетти деп эле. Ортодо перекупщиктер бар, алар кошуп берет. Кээ бир айтат, долларга байланыштуу дейт, сырттан келген товар, значит долларга байланыштуу болсо. Аны карай дегенде, аны көрө дегенде башкасы, значит ал көтөрүлүптүр дейт, ал кошот. Бирин-бири келе кошуп эле көтөрүп атышат. Бензинге дагы тиешелүү болуп атат да. Основной транспорт менен байланыштуу болот. Ошол ташабыз, значит ал кымбат ташыйт. Товар да кымбат келет. Бензинге байланыштуу көп нерсе. Достор, мына азыр биз обменкаларды көрдүк. Доллар чынында эле түшүп кетти бүгүн. Андан кийин базарга келип бааларды сурап көрдүк. Баалар негизинен ошол бойдон эле экен. Базардын баасы негизинен өзгөрүлбөптүр. Долларга тиешеси бар товарлардагы, долларга тиешеси жок товарлардагы баягы өз баасында турат. Бир аз арзандоолор болду деп айтып атышат май менен унга. Бирок негизинен товарлардын баасы түшкөн эмес. Сатуучулардын айтымында товарлар дагы 1-2 жумадан кийин дагы бир аз арзандашы мүмкүн. Комментарийге жазып, баалар дагы түшөбү же көтөрүлөбү? Ошол боюнча пикириңизди калтырыңыз. Биздин каналга катталыңыз.